Анан кийин Кошула аласыңарбы деген. Тиги экинчи тур болуп кала турган болсо, Мадумаров менен ошо Жапаров чыгып кала турган болсо, сиз чынында эле Мадумаровду колдойсузбу же колдобойсузбу? Адилеттүүлүк жагын колдойм. Кайсыл жагы? Кыргыз алсыз жагына болушат. Кыргыз алсыздарды аяйт. Кимиси алсыз деп ойлойсуз анан? Бүгүн мына бийликти колдонуп, админ ресурс менен, күчү менен кетип аткан талапкер бирөө эле. Андан башкасынын баардыгы алсызбыз. Биз боло турганына болушайлы, туугандар, боло турганына болушайлы. Бүгүн сен дейт, сындай эле берет экенсиң дейт. Сен дейт, ооба, сын адилеттүү болуш керек, урматтуу туугандар. Адилеттүүлүк болсо, ал сын эмес, ал адилеттүүлүк деп айтылат. Эми мынакей, Камчыбек Ташиев улуттук коопсуздук кызматынын жетекчиси. Эми ошол Садыр Жапаровго болушпай, мага болушабы? Башкы прокурор Курманкул Зулушев ошол Садыр Жапаровго болушпай, Мадумаровго болушабы? Ее президент Талант Мамытов ошол мага болушабы? Ал белгилүү да кимге болушат экени. Мына стадиондогу элдерди ким топтоп берип атканын элдин баары билет уже. Кечээки Биримдик, Мекеним Кыргызстандын штаб начальниктери бүгүн тигилердин штабында иштеп атканын элдин баары билет, урматтуу кыргызстандыктар. Алданбагыла. Алар силерге эмес, өзүнө президент тандап атат криминалдар, олигархтар, кландар. Силерди ойлогон эч ким жок бул жакта. Силер дагы азыр жөн эле айдама болуп эле бирөөнү ушуну президент кылыш керек, ушуну шайлаш керек деп кетип атасыңар. Ал уже коррупциянын, криминалдын, кландардын заложниги болуп калды. Ал эртең келсе коррупция менен күрөшө турган моралдык укуктан азыр эле ажырап калды. Дагы 6 жыл күтүп отурайын деп атасыңарбы? Ишти баштай турган адам конституциядан эмес, люстрациядан баштамак. Кыргызстанда сураштырбай, териштирбей туруп алып барып камап кое турган бир 500дөй адам бар. Ким камалды азыр? Силер чимкириктер деген 120 тең отуруп эле иштеп атат. Азыр эгерде президенттик шайлоо өтүп, референдум өтүп кете турган болсо, ушул эле Жогорку Кеңеш дагы бир жыл иштейт. Ошого шарт түзүп берели деп атасыңарбы? Ушул чимкириктерге. Буларыңар деген крокодил учабы десе, учат дегендер да 120 тең.